Өткөн жуманын маанилүү кабарлар топтому менен эфирде жума жыйынтыгы көрсөтүүсү. Амансыздарбы? Алгач кыскача түрмөк менен таанышып алыңыздар. Балдарга көрүлгөн камкордук. Өткөн жумада чек ара жаңжалынан каза болгондордун жана ата-эне мээри менен ажыраган 94 балага акчалай жардам көрсөтүлдү. Кызылкай шаарынын борбордук базарынан чыккан өрт 9 саатта өчүрүлдү. Аталган базарда 8-сентябрь күнү кечинде кездеме саткан дүкөндөн жалын тутанган. Баткенде орус тилдүү мектепке болгон талап күч. Акыркы жылдары балдарын орус тилдүү мектепке окутууну каалаган ата-энелердин саны өстү. Өткөн жумада чек ара жаңжалында каза болгондордун жана ата-эне мээри менен ажыраган балдарга акчалай жардам көрсөтүлдү. Алар 3 райондон болуп 18 жашка чейинки 94 бала. Иш-чара Баткен шаарында өтүп, Баткен Ыйман Нуру коомдук фонду тарабынан ар бир балага 10 500 сомдон жардам берилди. İşçara çeker açırında kaza olgondorga arnap Kur'an bağıştoo menen baştaldı. Bul jerde akırkı bolup katalgan çekeradagı kuraldu kol saluuda kaza olgon markumdardın jena ata-энесинен ажыраган балдарга Баткен Ыйман Нуру коомдук фонду тарабынан 10 500 сомдон акчалай жардам көрсөтүлдү. Биз эсебин алдык 47 бала экен. Анан тышкары биз буга чейин дагы 47 балабызды өз эсепте турат эле ата-энесинен ажыраган балдар. Ошолорду коюшуп, ар бирине 10 500 сомдон ихсан кылалы деп чакырып, кичине болсо дагы көңүлүн көтөрөлү деп. Жакында мына мектеп ачылганы жатат. Мектепке даярдык, ошо кийим алышабы, окуу куралдарын алышабы, өздөрүнүн муктаждыктарына чечет деген максатта уюштуруп атабыз. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алембаев каза болгон маркумдардын баатырдыгын эскерди. Ошону менен катар балдар бакубат жашоого татыктуу экенин, ал үчүн мамлекет жардам берүүгө даяр экенин айтты. Облус башчысы өзүнүн бала чагын эскерип, апасы жалгыз өстүргөнүн катышуучуларга айтып берди. Бул жерде секреттер эмес, башкалар эмес, мендер эмес, ал үчүн атасы жок чыгуулган бала. Кичинен деле атам өтүп кеткен. Мендер ушундай толук кандуу семьяда чогулган. Бирок аракет кылып, апам Кудайдан тилеп, туугандарыбыз Кудайдан тилеп, бирөө сенимкер болуп чыкты окутуп, мындай чакканда чоңкутуп, буюрса ушундай бүгүнкү күндө сиздер менен биргелик иштеп, мына бирге сиздер менен турабыз. Ошондуктан эч нерсеге камдан башыбыздар керек. Буюрса келечекте ким кандай максат болсо, ошол максатта жетет. Бүү Ажар Дарманбаеванын 34 жаштагы уулу айык кыз илдеттен улам кайтыш болгон. Бүгүн уулунан калган 3 өспүрүмдү жетелеп иш чарага келген. Мына Баткен кайрымдуулук эмелер чакырган экен, ушуга келдик. Аллахым ушуга чакырган кайрымдуулук адамдарга Аллахым берсин. Ичмен деген мени күнүмдү салбасын. Мен энеси боломун. 3 кыз бир уулу калган. Аллахым мына биягы тынч койсун. Президенттен өздү Аллахым өз балагыда асырасын. Баткен Ыйман Нуру коомдук фонду 94 балага жардам көрсөттү. Аларга көрсөтүлгөн жардам фондко кайрымдуу инсандардын жеке эсебинен каржыланган. Бул фонд ата-энесиз балдарга жана өзгөчө жарандарга буга чейин да жардам берип келген. Жетинчи сентябрга карата Баткен облусундагы жарандардын 37% коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Вакцинациялоонун натыйжасында элдетти жугузуп алгандар азайып жатат дешет дарыгерлер. 6 сентябрга карата облуста COVID-19 менен бир учур катталса, 7 сентябрь күнү жаңы 5 учур катталды. Алардын ичинен 4-ү Баткен районунда болсо, калган бирөө Кадам жай районунда. Ушул тапта жер жерлерде мобилдик бригадалар эмдөө иштерин жүргүзүүдө. Алтынай Жусупова Баткен шаарындагы мектептердин биринде 47 жылдан бери мугалим болуп эмгектенет. Ал бүгүн COVID-19га каршы вакцинанын экинчи өлчөмүн алганы келди. Айтымында вакцина алган соң эч кандай коркунучтуу белгилер байкалган эмес. Мындан улам мугалим жарандарга кайдыгер болбой эмдөөдөн өтүүнү сунуштайт. Адам коркпош керек. Эгер коркуп, анан баягы WhatsApp'тан чыккан жалган сөздөргө ишенсе, келгенден кийин адамдын давлениясы көтөрүлүп, титиреп калтырап калат. Эчтекени ойлобош керек. Келип өзүнүн ден соолугу үчүн вакцинанын биринчи, экинчисин алыш керек.
Азыр 21 күн болду. Азыр экинчи вакцинаны алып турган учурум. Эчтеке эмес, оорутпайт, эчтеке кылбайт. Ден соолук үчүн баткен элим, балдар, кыздар, энелер, эжелер, бардыңыздар, алыңыздар. Облыс аймагында соңку суткага карата коронавирус менен 5 жараан катталды. Аймактарга алып караганда Баткен районунда 4, Кадамжай районунда 1. Дарыгерлер тажы илдетин жугузуп алгандардын саны күндөн-күнгө азайганын белгилейт. Мунун себебин вакцинациялоо менен байланыштырышат адистер. Азыр бар түшүнүп эле уже эмдөөлөрдү алышып атат. Мугалимдер толуккандуу алып атат. Медиктер толуккандуу алып атат. Биз ошол жергиликтүү бийликтер менен чогуу бирге жумуштарды алып барып атабыз. Азыр эми ковид боюнча эпидемиологиялык кырдаал областта туруктуу. Туруктуу деп айтып кетсек болот. Мына менде 6-сыга маалымат бар. Бир эле учур катталган Баткен областында. Кадамжай районунда бир эле учур, суткан ичинде бир эле учур катталган. Баткен облусу вакцинанын 3 түрүн колдонууда. Кытайдын Sinopharm, Улуу Британиянын AstraZeneca жана Казакстандын CovAX вакцинасы. Дарылар жетиштүү өлчөмдө болуп, шартка ылайык сакталууда. Бүгүнкү күндө жараандардын эмдөөдөн өтүүсү буга чейинки айларга салыштырмалуу жанданганын дарыгерлер айтат. Вакциндер бизде жетишерлик санда бар. Sinopharm бар. Туура AstraZeneca деген Kazak vaksin degen ушундай vaksindер келген. Vaksindер бизде толук жетишерлик санда бар. Бүт район шаарларга бөлүп бергенбиз. Өзүбүздөн дагын мынау кампабызда сакталып турат муздатыштарда. Облыс аймагында 58912 жараан вакцина алды. Пайызга алганда 37'ни түзөт. Калктын муктаждыгын чечүүдө жер-жерде мобилдик бригадаларда иштеп жатат. Программабызды улантабыз. Баткен районунун Көктерек айылында чек ара чырында күйүп кеткен үйлөрдүн пайдубалы салынып, дубалдары жарым-жартылай тургузулган. Азыркы тапта курулуш материалдарынын жетишсиздигинен курулуш иштери солгун жүрүүдө. Керектүү материалдар толукталса, ушул айдын соңуна бүткөрүү пландалган. Узап бара жаткан аптанын башында турак жайсыз калган жергиликтүү жашоочулардын бүгүнкү абалына Айжана Таштанова кызыгып көргөн. Чегара жанжалында Баткен районунун Көктерек айылынын тургундарынын да турак жайлары өрттөлгөн. Үй жайсыз калган 19 кожолук курулуш иштери бүткөнчө убактылуу чатырларда жашап келет. Учурда 5 үй бүлө атайын тигилген чатырда болсо, күз мезгили келип аба ырайы суута баштагандыктан калганы жаш балдары менен туугандарынын үйүнө көчүшкөн. Бирде эм 4-5 үй бүлө калганбыз, калганы туугандарга кеткен, туугандарда жашап атат. Суук да суук, кырбайсың, палаталар суук, жашоо кыйын. Ошого көчүп кетти деп ойлойм да. Өзүнчө. А биз болсо мынтип жашап атабыз эми чыдап. А суук түшүп, кече суук болуп атат. Көрпөчөлөр уйул болот. Тырышып жашап атабыз. Турак жайсыз калган жарандар жакынкы күндөрү жаңы конушка кирсек деп үмүт артат. Айрыкча карыялар түн ичинде чатыр суук болуп, кыйналып жатышканын айтышты. Күз кеп калды, эми башка жака барып жашашка үйүбүз болсо. Эсе мен жүндү отурат, бүтүп калат, бүтүп калат. Сен табыр ичи бүтөт деп министр жөнкөн экен. Сууктан эми ушинтип урумчулганып эме кылып отурабыз. Жакшы элебиз ушинтип. Суук болгон күнү ушинтип табын айнып калат, анан болсо дагы жакшы болуп калат. Көктерек айылын калыбына келтирүү иштери ушул жылдын май айында башталган. Бүгүнкү күндө 19 үйдүн пайдубалы салынып, дубалдары жарым-жартылай тургузулган. Курулуш материалдарынын өз учурунда келбей жатканынан улам, толук бүткөрүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат, дейт иш башкаруучу. Бизге азыр рабочулар бардыгы даяр, жумушчулар топтоо менен максаттан келген жумушчулар деле күтүп жатат азыр. Төлкө биз материалды гана күтүп турабыз да. Азыр мына каракыла 3-4 үйдү ушинтип тургузуп койдук. Булардын да карказдар бар да, кошула турган, өзүнчө сайын тете турган. Ошол материалдары келсе болду уже. Жумушчулар жумуш топ көп. Бетте бир 20-30 бала күтүп жатат. Келсе толугу менен материалдар. Бир айда элдер кирет
деген эми үмүт бар да, эми киргизебиз да, Худа каласа. Күйгөн үйлөр түрк ишкерлери тарабынан калыбына келтирилүүдө. Курулуш материалдарынын өз убагында келбей жатканы жолдун алыстыгына байланыштуу. Ошентсе да сентябрь айынын соңуна чейин курулуш иштерин толугу менен бүткөрүп, ээлерине тапшыруу пландалууда. Өзү 140 үйдүн курулушу бул өтө чоң квадраттагы үй. Бул жүзүнө азыр биринчи биз уже Лейлек районунан башталган эле аны толук бүтүрүп бердик үй ээлерине. Турциядан келаткан 7 машина Өзбек Республикасына киргенге 2 күн болду. Кудай берсе бүгүн чыгып калат деп турабыз. Ошо бул Баткен районундагы айылдарда 40 үйдү дагы уже сентябрь ичи баарыны толугу менен бүтүрүп өз ээлерине тапшырабыз. Ушул тапта Лейлек районунун Максат айылындагы күйүп кеткен 100 үйдүн курулушу толугу менен бүткөрүлүп, таза суу менен камсыз кылуу жана жарыктандыруу иштери кызуу жүрүүдө. Мындан сырткары каргашалуу окуяда набыт болгон жарандардын үй бүлөлөрү үчүн 36 үйдүн курулушу аяктап, жакынкы күндөрү ээлерине тапшыруу каралган. Башка кабарлардан. Баткенде орус тилдүү мектепке болгон талап күч. Мезгил талабына жараша чет тилдерин үйрөнүү менен билим алуунун жолдорун кеңейтүүгө болот. Мына ошондуктан балдарын орус тилдүү мектепте окутууну каалаган ата-энелердин саны өстү. Деген менен орус тилдүү мектептин жетишсиздиги негизги маселе болууда. Анткени облус борбору Баткен шаарында жалгыз орус тилдүү мектеп болуп, нормадан ашык окуучу билим алат. Азыр эми Черес министерство болгондуктан эч кандай айла жок да, уже саны ченелүү, бүт неме киргизе албайсың да ич. Чынара Жороева 4-чү кызын 2 жылдан бери орус тилдүү мектепке киргизе албай убара. Үзүлбөгөн үмүт менен быйылкы окуу жылына да аракет кылганын айтат. Мектепке электрондук каттоо жүргүзүлүп, талап күч болгондуктан бош орундар эбак эле калбай калганын кошумчалады. Мен кызымды орус класска берейин деп жомарт кабардым. Баяктарда ушу номер 3-чү мектепке бардым, өзүгө жакыныраак. Билим сапатынын карайымын 80'ден ашык албайм деп номер 3-түн директору Илбайже ушинтип айтты, туура эле айтып атат эми, бирок шартка байланыштуу алынбай калган үчүн өзүбүздүн Кызыл жол орто мектебинде же башталгыч деле окутамын. Бул Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектеби Баткен шаарындагы жалгыз орус тилдүү мектеп. Негизинен 624 окуучуга ылайыкталган бул билим уясы ата-энелердин балдарынын орус тилдүү мектепте окуусуна болгон талабынын жогорулугунан улам 3 мөөнөт менен окутууга аргасыз. Биринчи класстарыбыз, экинчи класстарыбыз 3 сменада окутууга туура келип жатат шартка байланыштуу. Мындайча айтканда, биринчи класстарыбыз, биринчи А класс эртең менен саат 8 келсе, биринчи Б классыбыз саат 11 келет, анан 3 сменага саат 2 экинчи класстардан бирөөсү келет. Ошентип бизде азыр негизги көйгөй эле ушул балдардын окуучуларынын санынын көптүгү 3 сменде окугандыгыбыз болуп жатат. Талапка ылайык бир класста 30 окуучу билим алышы керек. Бирок орус тилдүү мектепке болгон талап күч болуп, шаардагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинде ар бир класста кеминде 50 бала бар экенин адистер ырастайт. Бул маселени чечүү үчүн ушул орус класстарды ачуу колго алынган. Бүгүнкү күндө 3 мектебибизге орус класс ачканбыз. Айтпай Маров Кызыл Топу деген мектебибизде 2 класс, Ленинатын орто мектебинде 2 класс, Айтматов атындагы орто мектебинде 1 класс ачылган. Ошол жакта дагы быйылкы жылы орус класска 1 класстарды кабыл алдык. Ошондо быйыл бардыгы болуп 262 окуучуну орус тилдүү мектептерге кабыл алып турабыз да. Жогоруда аталган мектептерде кошумча ачылган орус тилдүү класстар 2 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө. Былтыркы жылда Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектеби 80 бала, Айтпай Имаров атындагы орто мектебинен 132, ал эми Сыдык Айтматов атындагы орто мектебин 50 окуучу аяктаган. Биздин мектептеги ушул шаардагы мектептер катары эле ата-энелердин талабын аткаруу менен ушул орус тилдүү класстарды ачып иштеп келе жатабыз. Башка мектептерге салыштырмалуу ушул ата-энелердин талабы балдардын санынын аз болуусун суранып атышат да. Ошол себептен биздин мектепте ушу балдардын санын
en köyü şu 34 bala bolup atat da. Em 30'dan aşırbagan hareket jasap atabız, birok ушул ата-энелер талап көп болгондуктан ушу 34-32ге жетип калып атат да. Гүлшайыр Маликова эки уулун орус тилдүү мектепке окуткан. Эми үчүнчү уулун да ушул мектепке киргизди. Анткени чет тилдерди билүү замандын талабы экенин жакшы билет. Электрондук каттоо негизинде кабыл алынды. Ошонун жыйынтыгында биз көптөн бери күтүп жүргөн чоң максатыбыз орундалды да. Ушул мектептен жогорку окуу жайларга, эң мыкты окуу жайларга керек болсо дүйнө жүзүндөгү башка Кытай, Америка мамлекеттеринде да окуп жатат. Мен дагы чоң максаттар менен ушул баламды ошол окуучулардын катарын толуктаса деген үмүттө ушул жомарт мектебин тандап биринчи класска бергени жатабыз. Баткен шаарында 9 билим уясы, 5 балдар бакчалары бар. Быйыл жылдагыдан өзгөчөлөнүп, окуу жылы 15-сентябрдан башталат. Программабызды улантабыз. Кызыл Кыя шаарындагы борбордук базарда чыккан өрттөн 2500 чарчы метр аянты күйгөн. 8-сентябрь күнү кездеме саткан дүкөндөн жалын тутанган. Алгачкы өрт өчүрүүчүуна саат 20:19 барып, жалпы жонунан 5 бригада тартылган. Учурда өрттүн эмнеден келип чыкканы такталууда. Бактыга жараша жарат алгандар жок. Кызыл Кыя шаарынын Айбек базарында кечки саат болжол менен 20:00 чамасында күн чыгыш тарабында өрт кырсыгы катталган. Өрттүн кесепетинен болжолду 50 күркө жабыр тарткан. Анын натыйжасында ишкерлер олуттуу зыян тартышты. Алдын ала болжолдуу маалыматтар боюнча электр ширетүүнүн кесепетинен өрт кырсыгы катталгандыгы айтылууда. Саудагер Чынара Заирова бир күн мурдат көз мезгилине деп чоң суммадагы акча каражатына товар алып келген болчу. Түндөгү тилсиз жоонун кесепети анын дүкөнүн толугу менен каптап, чоң зыянга учуратты. Мына иш нерсеси калган жок. Биз келгенде уже майер эшти ачылган жок. Биз ачсак уже мына аквалар жарылып кетти, биз ача албадык. Успет этпедик. Бияктан от келип уже күйүп кеттичи. Вообще успет эткен жокбуз. Бир да товарыбыз калган жок. Баарды күйүп кетти. Будан тышкары 3 маган иштетебиз. 3-өө тең күйүп кетти. Товар калган жок. Баарды күйүп кетти. Бул жерде кымбат товарлар, арзан болсо майлы. 2 миллионга жакын товарым күйүп кетти. Бир эле магазинимде мен 3 магазинден эсептесеңиз канча миллион болуп кетет. Дүкөнү өрттөнүп зыянга учураган ишкерлердин катарында Наргиза Шарифжанова да бар. Оорганына карабастан үй салам деп базарда соода кылып келген. Эми мынтип бир заматта баарынан кол жууп калды. Каарманыбыз 1,5 миллион сомдон ашуун товары жок болгонун айтып, ай сайын базар администрациясына төлөмдөрдү берип келгени менен өрт коопсуздугуна көңүл кош мамиле кылганына нааразы. Азы ким бизге төлө берет, базар ком төлө берет, ушунчалык таап калдырган немелерде, мана турбаларда мана суу бар деген, ошо пожарный болсо чача коебуз. Ич бала кече мен келип лайкта эсим болуп карап калдым. Ич ким биякта сууан жок экен моду. Пожарныйда эм суу жакшы жок, пожарныйлар келип зорго алаттан чылдырак кылып суу себишип атат. О мындай чоң шлянка менен напор уруш керекпи? Жок, ондой нерсе жок. Бут кийим саткан ишкер Токтокан Сапаралиева болсо товарынын жарымын алып чыкканга үлгүргөнүн айтат. Багы жокко дагы жок болуп, унаага ташып жаткан учурда уурдатып жиберген. Алдым, ташыдым, каганы калып ичек күйдү, күйгөнүн айтам, бул товар болмаган. Дөбө кыл магазин алдыга, мешиттин анау чебердин алдыга балам койгон экен товарымды. Кийин эле берни барып товарды карасаш, ошо алып. Товарыбыз полный жок экен. А жарым товарды бичесин апарып үйгө түшүрдүм. Бир кунда айтса жарымын апардым. Жарым кун мен товарым сиңимдики. А ошонтип анан кийин товарым жоготтум, уурдаттым, товарым жок. Кызыл Кыя шаарындагы борбордук базардан чыккан өрттөн 2,5 миң чарчы метр аянты күйгөн. 8-сентябрь күнү кездеме саткан дүкөндөн жалын тутанган. Алгачкы өрт өчүрүүчү уна саат 20:19 барган. Жалпы жонунан 5 бригада тартылган. Өрттү курчоого алуу кыйын болгондуктан кошуна турган райондордон кошумча күчтөр чакырылган. Ошентип саат 22:48 өрт курчоого алынган. Ал эми өрт толугу менен таңкы саат 5 өчүрүлгөн. Азыркы учурда келтирилген чыгымды тактоо иштери жүрүүдө. Жеринде шаардык ички иштер бөлүмү менен өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери иш алып барууда.
Күн мурун шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан базарда машыгуу өткөрүлгөн. Анда өрт өчүрүү унаалдары базарга кирүүгө шарт түзүлгөн эместиги айтылган. Мындан тышкары базар ичиндеги ички суу булактары болгону менен алар оң абалда эмес экендиги сынга алынган. İçki su bulaktardı bular ornotulgan. Birok mındaş etkanda kurulgan boydan karalgan emes bul. Suunu biz geçe günü gelip durup oşol maşığı uçuruna açıp gördük. Bazardan açıp görgün üstü ar kaysız yerlerden su atıp çıkvattı. Biz kalıgan yerden su çıkar albadık. Oşonun teleke karşı oşolodun bar karalsız kalgan. Ал эми базар администрациясынын башчысы Таалай Эшмурзаев өрт коопсуздугу толугу менен каралган деп жооп берди. Эмне болду? Өрт коопсуздугу каралган. Энди бул кырсыкта сваркадан чыгып тур. Бир аял ошо баласы менен келип сварка кылып тур уруксатсыз. Ошол сатуучу. Ошол биздин охранниктер барып сураса, уруксат да жок экен сваркага. Анан токтот дегиче Birekip bitlerini vart etkenken arkasında kıyım satkan yer varken şu kıyımge tutup tutup getirdiler de hocam. Uçurda şardağı borborduk bazar uaktulu ucağılıp, yerinde tiyiştüğü kızmatlar öz işin ulantıp jatat. Belgilek etsek, ötkün aydın sonunda Batken şarındağı bazardan ört çıkıp işkeller çıgımga uçurgan. Бул кабарлар узап бара жаткан жуманын орунтуу кабарлары болду. Эпет кырдаалды эске алып, санитардык талаптарды туура жана так аткарууну унутпаңыз. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.